Салам, достор! Менин атым Айпери, жашым 34тө, төрт баланын энесимин жана кесибим боюнча дарыгер невропатологмун. Мен Аксы районунун Кербен шаарында Жунай Мальванов атындагы лицей интернатында окуганмын. Мектеп кезимден баштап волонтер катары алектенип жүрдүм. Мырзабай агай баштаган ал үлгүдө мен эмнелерди үйрөндүм? Эл алдында эркин сүйлөгөндү, оюмду так айтканды жана окуучуларга семинар окуганды үйрөндүм. Ошол алган билимим менин азыркы жашоомо чейин жардамын тийгизип келе жатат. Мен европалык компанияларда иштеп жүрдүм. Ал жерде мен дарыгерлерге презентация окуймун. Ошол презентация окуп жаткан кезимде мектеп кезимде алган билимим абдан чоң пайдасын тийгизди. Жол көрсөтүп, тарбия берген Мырзабай агага терең ыраазычылык билдиремин.